Түркия менен Иран доллардан баш тартууга бел байлашты. Бул тууралуу эки тарап соода-саттык иштеринде улуттук валютаны колдонуу боюнча келишимге кол коюшкан. Түрк башчысы Реджеп Эрдоган жолугушууда Анкара менен Тегеран соода иштеринде ортак пикирге келишти. Эми долларга көз каранды болбойбуз дейт. АКШ-нын Нью-Йорк штатындагы эс алуучу жайлардын бирине белгисиз адамдар тарабынан Эдвард Сноудендин эстелиги тургузулду. Алар айкелди кечке жуук орнотуп кетишкен. Ал эми жергиликтүү бийлик анын жайгаштыруулусу мыйзамсыз экенин айтып, полиция кызматкерлери Сноудендин эстелигин орнотулган жерден алып салды. Эдвард АКШ-нын улуттук коопсуздук кызматына таандык эл аралык айрым сырларды жарыялап жиберген эле. Бийлик аны мамлекеттик чыккынчы деп кылмыш ишин козгогон. Учурда Сноуден Орусияда баш калкалоодо. Нидерландыда Вилли Шелтен аттуу касапчы 2,5 жылга эркинен ажыратылды. Сот аны жылкынын этин уйдуку деп саткандыгы боюнча айыптаган. Тергөө учурунда Шелтен 300 тоннадан ашуун этти ушундай жол менен саткандыгы аныкталды. Эске салсак, 2013 жылы мындай эттер Британиянын супермаркеттеринин биринде, кийинчерээк Ирландияда, Францияда жана Германияда эт азыктарында колдонулганы ачыкка чыккан. Ал мезгилде Нидерланды бийлиги 50 000 тонна этти жылкынын эти болушу мүмкүн деп сатыктан алдырган болчу.